Эмнеге буга эле бере бересиң, мага бербейсиң деп, кудайына каршы абалга алып келет. Кудайына каршы абалга келүү дозоктукпу же бейиштикпи? Дозоктук, дозоктук. Ал акыретке бара элек ал. Бирок уже. Уже ал дозоктун жытын жыттай баштайт. Жашоосу азап болду. Жашоосу азап болот да. Ошондойбу? Ооба. Ошондой. Дагы бир маселе: Аллах Таала тыйган күнөөлөр, арак болсун, зына болсун, сүткорлук болсун. Жашоодо, практикада көрүп атабыз, буну практиковать эткендер да айтып атат. Алла Таала тыйган күнөөлөр ким жакындаган сайын, ал кудайдан алыстайт, бейиштен алыстайт, дозокко жакындайт, дүйнөсү дозокко айланат. 1,5, 2 болуп калды, мен бирөө менен сүйлөшүп калдым. Бир таанышы жашы кыйла ооруп калган, акыркы 20 жылдан бери бөтөлкөдө дейт. Отуруп сүйлөшсөң, бүтүн жер бетиндеги тууган урук эмес, бүтүн жер бетиндеги инсанияттан капа дейт. Элестетиңиз, бүтүн жер бетинде адамзаттан капа болуп жашаш бейиштикпи же дозокулукпу состояниясы? Дозок.